Мыйзам негизинде биз коррупцияны жоготобуз, буюрса. Дагы бир жолу айтайын, коррупцияны мен өзүм жогото албайм. Баарыбыз мына урматтуу депутаттар менен, коомчулук менен, эл журтубуз менен кошулуп жоготобуз. Аракет кылсак, жок болот. Бандиттерди жоготобуз дедик беле, жоготтук. Мына ошо бандиттер менен көпчүлүгүбүз иштеп келдик эле. Кана ошо бандиттер азыр? Жок и болбойт дагы. Коррупцияны да ушундай кылабыз. 2025-26 Кыргызстандагы коррупция тим эле ушу сиз айткандай минимизация болуш керек да. Жок болуп кетсе, мындан да жакшы болот. Кудай кааласа, баардык күч аракетибизди жумшайбыз. Жанакы айткандай, ушу мамлекеттик трибунадан дагы айтып коеюн: урматтуу депутаттар, урматтуу мамлекеттик кызматкерлер, 1-январдан баштап силер кабыл алып берсеңер мыйзамды, президентибиз кол коюп берсе, 2025-жыл 1-январдан баштап коррупциялык мыйзамдар татаалдашат жана катаалдашат. Ким коррупцияга тиешеси болсо, чинине карабастан, кылган эмгегине карабастан, ээлеген кызмат ордуна карабастан, так, коомдогу ордуна карабастан, баардыгын жазалайбыз. Мыйзамдан корксун, менден коркпосо, мыйзамдан корксун. А мыйзамды биз аткартабыз, кудай кааласа.